Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу бизнес партнерлор! Мен азыр сиздерге Фаберлик клубтан кантип 1 сомго продукция алса болот, ошол боюнча көрсөтүп бермекчимин. Ушул абонентибизде, мынакей, 61,76 баллы чогулган экен. Жогору жакта портменанын сүрөтүн карасаңыздар, азыр корзинабызда аз эле товар бар. Мына, аз болгондо даже бир эле товар бар. Бул травяной сбор, 135 сом экен каталогдогу баасы. Бизге 20%, 26% скидка менен 100 сомго келип атат. Эми келиңиздер, Фаберлик клубтан алсак, бул канча сом болот? Мен ошол эле чайдын артикулун жазамын, поиск кыламын дагы, мынакей, 20 баллга, мына, 60 канча балл, 61 баллдын 20 баллына биз ушундай чайды болгону 1 сомго алсак болот экен. Плюс белгисин басабыз. Эгер бирди ала турган болсок, экини ала турган болсок, дагы бир жолу плюс басабыз. Көп салып алган болсок, минус кылабыз дагы, «Применить» ти басып туруп, андан кийин «Перейти в корзину» кылып текшерип алабыз. Мынакей, травяной сбор «Чистота и легкость тела» бир гана сомго келип калды. Ушинтип сиздер дагы алып алыңыздар.